Ош шаарындагы жалпы жаштардын саны 69.868 адам. Жарандык эле ошондой эле жаштар бюджети өз чөнтөгүнүн толтуруп жатканына карабастан, жаштарга бөлүнгөн бюджет боюнча алардын таптакыр эле маалыматы жок. Анын себеби мэрия өкүлдөрү маалыматты ачык көрсөтүшпөйт. 2022-жылы бюджеттен жаштарга канча сом бөлүнгөн? Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитетинин 2022-жылдагы жаштарды социалдык, маданий, интеллектуалдуулук жактан өнүктүрүү жана жаштарды моралдык, материалдык жактан колдоо максатындагы пландалган иш-чаралардын багыттары жана бюджети. Жалпы сумма 5.400.000 сомду түзөт. Алардын ичинен жалпы иш-чараларга 1.800.000 сом жумшалган. Жаштардын социалдык жашоо шартын жакшыртуу, адеп ахлактык тарбия берүү жана бекем үй-бүлө куруу багытындагы иш-чараларга 340.000 сом. Жаштарды мекенди сүйүүгө тарбиялоо жана ынтымакты, достукту бекемдөө, экологияны коргоо жана туризмди өнүктүрүү багытындагы иш-чараларга 360.000 сом. Жаштарды жумуш менен камсыз кылуу, жеке ишкердикке үйрөтүү, жаш кадрлардын өсүшүнө көмөк көрсөтүү, долбоорлорду, демилгелерди колдоо багытындагы иш-чараларга 380.000 сом. Жаштардын маданий жашоосун камсыз кылуу, жаштарды дени сак, сергек жашоого үндөө жана таланттуу жаштарды колдоо багытындагы иш-чараларга 420.000 сом. Айлык акы жана керектелүүчү каражаттарга 3 миллион сом сарпталган. Жалпы бөлүнгөн бюджетти жаштардын санына бөлгөндө адам башына 77 сомдон туура келет. Ош шаарындагы жаштарга бөлүнгөн бюджет боюнча маалыматыңыз барбы деген сурамжылоого жаштардын 14% ооба деп жооп берген болсо, 86% жок деген көрсөткүч берген. Жаштардын дээрлик бардыгы өзүлөрүнө бөлүнгөн бюджетти ачык көрсөтүүлөрүн талап кылышат. Ош шаарынын жаштарга бөлүнгөн бюджети боюнча маалыматыңыз барбы? Жок. Жок, маалымат жок. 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 Биз жаштар жогорку статистикага таянып, мэрия өкүлдөрүнөн мындан ары жаштарга өз бюджети тууралуу так маалымат берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Ош шаарынын жаштары, Ош шаарынын келечеги. Кайдыгер карабаңыздар.